Арслан Баба имаратындабыз мекендештерим. Бул өзгөчө кылымдарга бай 14-12 кылымдарда жашап өткөн. Имарат ошол мезгилде курулган, ошол жерден сакталган имарат. Бул жактары мүрзө көрүп турганыңыздардай жакын арада мына мешит жаңы курулуптур. Мурда келгенибизде жок эле. Бул тегеректер бүт мүрзө. Айтайын дегеним эмне маселе? Бизде өзгөчө Кыргызстандан, Өзбекстандан, өзбек туугандарыбыз үчүн өтө касиеттүү жер деп билишет бул имараттарды, бул сууларды. Бирок сууда, имаратта эч кандай касиет жок мекендешим. Ушул жерге келип, боюнда болуп калсын, аялдар өзүнчө, кемпирлер келип, дубалдарды, заборлорду кармап, ишкалап, жатып алып, мындай кылып, бул болбогон нерселер, урматтуу мекендештерим, бул ширк күнөө. Мындай жерлерде да аалымдар жашап өткөн. Бирок мындай жерлерде эч кандай касиет жок. Сурасак Аллахтан сурашыбыз керек. Ошо турган жериңде Өзбекстанда, Тажикстанда, Татарстанда турган жериңден дуа кылып сурай бер Аллахтан. Бул жерлерде да келип ушундай алым жашап өтүптүр. Аллах ыраазы болсун, динге кызмат кылыптыр деп, дуа тилек кылып кетебиз. Бирок сурай турган нерсени бу жерден сурабаш керек. Бул кирпич, бул бетон, бул жерде суу алып ичишип, алып барышып, касиеттүү суу экен, башка деген түшүнүктөгү адамдар бар да. Биз мусулманбыз. Эмне сурасак Аллахтан сурайлы мекендештерим.